бул дегені таабеин араңыздарда жаң адамдар бар сахаба пайгамбарыбыз шакирттерин көрген адам деген сөз алтын муундагы өмір сүргөндөр ал айтат ушуга амал кылалыбиз кечеэ өтпөдүкпү меккеде намаздын сообу жүз миң рекет намаздын сообун өтөт мадинада бир рыбаятта он миң дейт бир рыбаятта миң дейт байтулмадсе азыркы палестинада 500 жүз дегенбиз бул жерде суроо болот да намазга эле ушул берилгенби мына ушул айш энебизге чейинки моундай радиус чек аранын ичинде сооптор намазга эле байланганбы десем могул хадис бизге жооп болуп атат ха китебинде келген меккеде бир күн орозо тутуу жүз миң орозо туткандын ордун басат дейт соопту карызды өтөй албайбыз аны менен туугандар карызды бир күнгө бир күн тутуп бериш керек бирок бул сооп жагынан миң нафил жазылат деген бир дирхам бир дирхам деген илгери алтын күмүш болгон алтын болгон дидар күмүш болуп бүгүнкү күндө бир реал дейли бир реал саудиянын акчасы садака чыгаруу би жүз миң реалды чыгаргандай сооп дейт ушул жерде окуп жүргөн биздин кыргыз студенттер бар муктаж үй адамдар бар кафарат болуп калса башка болуп калса алар суранбайт адептүү адамдар алардын китеп ә, кийим кечегине китебине жардам берип койсок жакшы болот анткени эң чоң инвестиция туугандар кыргызстанга кайтканда да ушуну эске алалы илим билим болот мусулмандардын баардыгы бир туурабы адам атабызга қазақ такалабыз казак абай кунанбаев деген мыкты инсан чыккан ошол кара сөздөр деген китеп жазган алы окуш керек кыргызчада которулган кара сөздөрдө канчанчы бир сөз ушуну айткан төрт айтқан айтканда мыкты сөздү айткан кудайдан да коркуңуз деген пендеден уялыңыз дейді қарасаңыз құдайдан коркуш керек пендеден уялыш керек үшінші сөзү балаңыздың шынығы бала болып жетилишин қаласаңыз, мал жаныңызды аябай окутушуңуз керек дейді. біз мисалы студенттерде бізде ушундай мақал бар ереже қарыз алып илгери карыз алып қатын деген сөзді жаман көремін мен муну дұрыс деп кээ бирөө айтып жүрүшөт бірақ маған орай ұғыла берет қандай болса да қарыз алып аял ал қарыздан құтыласың аялың жаныңда қалады дейді ғой студенттердің мақалы қарыз алып кітап ал китеп жаныңда калат қарыздан құтыласың жалпы үй бүлөллөргө тиешелүү карыз алып балдарды окуталы ысырап кылып чачпайлы карыз алып экономдоп үнөмдөп мейли карыз албасак үнөмдөп балдарды окуталы билим келечекке пайдасы тиет илим келечекке пайдасы тиет мына бүгүнкү күндө мусулмандар ушунчалык илим билим деңгээли ылдый түшүп кетти палестинада кор болгон мусулмандарга туура эң жок дегенде дуба кылабыз буга бойкот кылалы бул деле карап отурсаңыз бүт ошол жөөттөрдү бүт барын чыгарып койгон да эң сапаттуу сууларын туурабы дигин мусулмандар байкот қылғанға ғана күші жетіп қалды да а мұсылмандар өндүрүш жақта бірінші орунда болуш керек эле аларда вет врач болуш үчүн мына намысқа тийиш керек да ким бул дүйнөдө билимдин булагын карманса кудай көтөрөт акырет башка бирок бул дүйнөнүн таразасы ушундай ким мээнет кылса аракет кылса кудай бере берет ким экенине карабай момун болуп жалкоо болсо ага кудай бербейт акырети бар бирок бул дүйнөдө бербейт ага аларда ошо жөөттөрдү атың өчкүр бир мед вет врач мал жануар доктору болуш үчүн жок дегенде профессор наук болуш керек экен жөн эле мындай бакалаврды бүтүш жетишсиз экен да аларда элестетсеңиз алар канчалык илимдин кадырына жетип атат бизчи биз тояштан аштан аша албай калып атабыз да экономдойлу үнөмдөйлү балдардын билимине берели мынакей мен дайыма ушуларды айтам аталарым апаларым ушул жерден чечим чыгаралы сураныч иретинде балаңыз катары бир аалам чыксын чубак устаздан кем болбогон ошону окуталы даярдайлы тамак ашына көңүл буралы ошого үнөмдөйлү мыкты мыкты устаздарга калып баралы бата алып берели бир мыкты каары чыксын куран жаатында анан бир быкчы медик чыгыш керек медик чыгыш керек мыкты медицина имам шафаи айтат илимдер көп эң пайдалуусу экөө дейт биринчисишарият илими бул адам рухун могул жердеги жан дүйнөсүн тазалап берет ден соолукту карап берген медицина илими дейт бир медик чыгарышыбыз керек ана мынакей бизде канатбей деп ата энебиз алла разы болсын IT технология заманауи чек да бұлар керек бұл заманның талабы бир реал бир дирхам садақа шығарған жүз миң дирхамдын ордун басат деп атат бул жердебул жолдо меккеде жасалған ар бир жақшылық сооп жүз миң эсе қайтып келет деп атат жардамдасып қой бір апаны бир апаны айлантып кой бир атаны жол көрсөтүп кой тамагын алып келип берип койу жарым сөз мындай жарытылуу жакшы сөз айтып кой бул сапар биздин жүрөктөрдү бириктире турган сапар бул сапар кызматты үйрөнө турган сапар бул сапарчы кыргызстандан келгенге чейин эми сиздерде андай эмес бирок могу жаштарда бул көбөйүп жатат да могу европанын таасир астында пайдалуусу эмес зыянын алып атат кайсы укукчулдук укукчулдук анан мен мен укукчул менин акым деген көбөйүп атат жаштар чектен ашып еркелеп кетип атат ажырашат болбогон бир себептер менен а илгерки мына апаларыбыз баатыр апалар мына аталарыбыз оң жақты көрсөтүп айтайын ондон ашык кем дегенде бештен ашык баланы төрөп тарбиялап улуу муундан кандай сөз укса деле кулагынын сыртынан жапырып кетиришкен да азыркы жаштар өтө көңүлчө бир сөз көтөрө албай атат да биз алардын тарбиясына илимине маани бериш керек туугандар карасаңыз ажыда жана умрада жүргөн адам меккеде жүргөн адам үчүн юстахаб мустахаб жакшы көрүлгөн амал деп атат мындай кызыктырылган амал кайсы даражасын кудайым көтөрсүн меккеге белек таштап кетиш керек уах чыгарыш керек деп атат биз жана куран чыккан жерден куранды алып сиз мединага таштабадыңызбы туурабы канча адам окуйт буюрса сообу сизге жете берет бул сооп маселесичи сооп маселеси үрөн философиясы экен да үрөндү сеэп коет болду пенде үйренді гана кармап ниет кылат шамалды жөнөтүш жамгырды жөнөтүш топурак толгон токой иш кудайдын кудай кудайым өзү кепилдик алат да кыяматта сиз билбеген адамдар аркаңызда турат эмнеге бир куранды алып пайгамбарыбыз са хи алам мечитине койгонсуз ушунча куран окуп тилават кылган сообу сизге деп турат да меккеде белек чыгарып калыш керек дейт кандай эми бул илгерки убакыта өтө каарчылык журтчулук заманы болгон мал союп мал берүү дейт қой баласы уй баласы эчки баласы мысалы төө баласы бақар уй баласы қой баласы деп атады. Мысалы білім таксырыбыз ертең төө союлат деп Емі эми де азыр емі курсак ток заманда, егер эгер курсак ток заманда білімге жумшаган жакшы туура ал илгери ошондой қағатшылық. билесиз мысалы мукай элебаев атабыздын ал киши биз турган түптөн тетиги эмеден болот мукай элебаев узак жол деген китеби бар ошондо окусаңыз бияктан төлөгөн касымбеков атабыздын ә, китептери го кел кел жана башка бул жерде узак жолду окусаңыз ошол жерде китептин орто бетинде минтип айтат да ушунчалык каачылык жукчулук баягы үркүн болбоду беле адамдар болгон дүр дүнйөбүз дейт байлыгыбыз дейт болгон эң бай адамыбыз бир чөйчөк талкан сү... бир сүткө көөлөнгөн чөйчөк талканы бар адам эң бай адам болгон дейт биз азыр он күндүк сапарга он эсе көп го бир чөйчөк талкандан алып келгенибиз кудайга шүгүр да балким бүгүнкү сооптор илим билим жаатына балким бүгүнкү сооптор меккеде кайсыл убакыка тиет меккеде азыр эмнеге муктаж экен туура мал дагы союлсун бирок өтө көп эмес балким биз бул жерде эмне кылышыбыз керек жанагындай коляска отургучтарды көп алып беришибиз керек келген адамдар муктаж болот экен сиз алып берип ошонучу сатып алып убакыт деп жаздырсаңыз болот мына сізге соопту көрсетіп берип атабыз увакф құдай үшін деп жазылат увакф дегеннің түсіндірмесі құдайдың мүлкіне мечит сияқты өткіріп кыяматка чейин пайдалануға беру деген сөз илгери ислам ошол менен күчөгөн да ошол менен бекем болуп турган ошондой ваклиилля кудай үчүн деп жаздырып берсеңиз канча сооп кетти канча аталарыбыз келет балким ошол арабага биздин апаларыбыз отурушу мүмкүн кыргызстандан келген бүткүл мусулмандар бир тууган ошондой соопторду карап кетиш керек бул жерде экинчи маселе меккеде жашоонун өкүмү кандай дейт меккенин артыкчылыктарын учкай билдик меккеде жашап өмүр сүрүүнүн өкүмү кандай мисалы азыр бизнес жолдор ачылды бул жерде ажылык менен башка менен иштегендер келип жашап атат бул жердин ыйыктыгы сообу ошончо көп бирок жоопкерчилик милдети күнөөсү да ошончолук оор болот сообуна жараша күнөөсү дагы оор болот туугандар бул жерге келип кыргызстандан тамеки чеккен инсандар болушу мүмкүн эми биздин жамаатта жок жалпылай эле кулак сырга кылып жағді� айтып атам бул жер арыла турган учур ким жаман өнөкөт адатты таштайм десе бир таштаса ушул жерден таштайт башка жерден ташташ кыйын болушу мүмкүн бул жер жамаат нур көчөнүн баардыгы ибадатка бел байлаган адамдар ушундай жерден ар ким өзүнүн жаман өнөкөт адатын таштаганды аракет кылып дуа кылып кетиш керек карасаңыз жоопкерчилик чоңдо биздин масхап башчыбыз имам абу ханифа айтат алланын дининдеш өтө этиятчылыкты карманган дагы меккеде жашоонун өкүмү макруу деп айткан э кудай ушунча сооп болуп атса эмнеге бул киши макруу десе ибадатка келген адамдан эмес жок дегенде бир жыл эки жыл биякта жашап калуу жана харамдын чегинин ичинде мунун жоопкерчилиги чоң көп адам акысын бере албай арамга батып кетет ошон үчүн бул киши ушинтип айтып атат да акысын бере албай калат акысын бере албай калат бул киши айткан эмнеге десе адам биринчи себеби эмне үчүн бул жерде тырыш өтө жоопкерчиликтүү меккеде жашаш десе чарчап чаалыгып анан көрө берип көрө берип көрө берип баягы биздин дордой базары сыяктуу кабада баягы кабада деп кол шилтеп калбаш үчүн дейт көрө берип көрө берип көз жалкып калбасын дейт да деп калбасын дейт да азыр арабтар баягы куранды туура эмес пайдаланып эми баардыгы эмес кээ бирлери ошол кафелеринде башкада куран коюлуп турат бирок биякта кальянын чегип аткан биякта кажы кужу болуп сүйлөшүп аткан эмнеге жүрөктөн курандын урматы кетип калган да баары эмес албетте ошондой болуп бул жерде көп жашай берсе кирип чыгып кирип чыгып кирип чыгып анан баягы көзү көрүп көнүп калып адаттагыдай эле болуп калбасын кайсы бияктан деле окуп алам деп калбасын дейт да бул биринчи себеп экинчи себеби бул жерде жашаганда ар бир адам жашаган акысын билип жашаган адам бул жерде көпкө тура албайт дейт көп жыл жашай албайт эмнеге бул жердин улуулугу ұл адамдын жүрөгүн күйгүзүп коет дейт ушунчалык сооп ушунчалык бул эми бул өтө жогорку инсандар да ушунун қадырына жеткен инсандардын жүрегі өрттеніп кетиши қорқынышы бар дейді Бұл жерде мына пайгамбарыбыз саллаллах алейхи вассалам жер бұл жер деп кыйналып калат деп атат да үшінші бір мааниси не үшін бұл жерде имам аханифа жашагандан этиятташ керек десе күнә кылып алыш коркунучу бар басқа жерде күнә бір рет жазылса бұл жерде күнә чоңураак жазылып калат дейт сообуна жараша чоң күнөөлөр бол а чоң күнөөлөрдө кудайдын ачуусу бар кудайдын каар азабы бар анан чоң күнөө кылган адамда ыймандын нуру соолуп өчүп калыш коркунучу бар дейт оңолом деп келген адам жанагындай жаман иштерди кылып қойып көп жашап жүрө берсе жүрөктөн ыйыктыгы кетсе улуктугу кетсе ыйманынын нуру соолуп калыш коркунучу бар дейт Иман алсыз болып калат деп атат да сустанып ошон үчүн умар радианху элестетсеңиз умарр кече биз жолдон сиздерге айтып бербедим туурабы кандай көз жаш келди омар айткан меккеде бир күнөө кылуу мен үчүн меккеден бөлөк жерде жетимиш күнөө кылуу дагы оорураак болот дейт түз маани түшүнүп меккеден бөлөк жерде жетимиш күнө кылынат деген сөз эмес бул жерде ошону мындай даражасын айтып берип атат деңгээлин айтып берип атат меккеден бөлөк жердеги жетимиш күнөө бул жерде жетимиш деген жетимиштин өзүнө байланыптуруп албайбыз бир канча эсе күнө бул жерде ошол бир күнө кылып туруп эле ошончо күнөөгө батып калышы мүмкүн деп атат да көздөн кетпейли сөздөн кетпейли бул жерде ушакты жыйыштыра турган кез биякта мындай сөздөрдү жыйыштыра турган сөз биздин жамаат алтын адамдар андай жок бизде иншалла анткени кече талаф кылдык эме кылдык бир апаларыбыздан үн уккан жокпуз го кудай чиркин кудай атаба бир аталарбыз мына апабыз атабыз мындай кылып басып жүрдү эле ким байкады акырында атабыз моундай зыңкыйып солдат сыяктуу туруп басып калды биз жаштар кайра бүкүрөйүп калдык атабыз моундай болуп чекчейип калды да кайрачы бул жердин анткени ыймандын ибадаттын нуру бар да мен тизем аябай шишип ооруп баса албай аттым эле бүгүн кичине шишип кетиптир кече көрдүңүздөрго апаларыбыз ооругандар мына таякчан аталарыбыз бар эле таягы жок эле чуркап жүрдү го баардыгы эле ибадаттын нуру ибадаттын жыты ибадаттын маңызы дегенди түшүнүш керек да бул жерденчи а эмнеге түшүнүш керек биз кыргызстанда ыйманга кайтып оролмоюнча кыйнала беребиз башка чечим жоқ. башка чечим убактылуу ғана, сапаттуу эмес чечим болот ыйманга динге кайтып илимге билимге баалуулуктарга кайтып келмейинче биздин кыйналганыбыз кыйналган ордубузда тапталганыбыз тапталган карасаңыз бул ушул далил болот да баарыбызга ачык айкын бирок ә, кім азирет умардан айтқан, эй ә, емендіктер, келгиле ажыңарды өтегіл, умраңарды өтөгүлө кейін кайткыла еменге. биякта турбагыла акысын албай каласыңар о шамдықтар, келгіле ибадатыңарды қайт кайткыла ирактықтар ибадатыңарды кейін қайт кайткыла о қырғызстандықтар эм мұны қалыс айтып атат ибадатыңарды қылғыла кейін барып сағынып қайра келгіле жүрөктөн ұлулығы кетип қалбасын деп отырады да чын да көрө берип көрө берипчи азырет ибн абас айткан бул киши тоифте жашаган дейт ушу саудия мамлекети меккеде тоиф ба харам чегинен сыртта деген сөз пайгамбарыбыз салаллаху алейхи вссалам таш бараңга жерде таш қалған жер меккеден үмүтү солы өчкөндө таиф шаарында булардын төбөлдөрү чоң башчылары жашаған. ушулар динге келсе бұларды жөнөкөй калк ээрчип Исламға пайда болот деп таие өзің сунуштап араб урууларына мен алланын чыныгы элчисимин Алланың жалғыз динине келгиле ақырет бар адамча жашағанды үйрөнөлү дегенде алар тескерисинче өзүнүн акылрэси жоқ жанагындай ала көөдөн баатыр балдарын топтотуп таш бараңга қалдырғанды пайгамбарыбыз саллаллах алейи ошондо чекесинен бетинен кан тамган дейт тоо периштеси бизде жана кыргызда сөз го көз периштеси бар көздү сактайт деп кудай таалам ошондой тоо периштеси дагы бар тоо периштеси келип пайгамбарыбыз хиаламга намыс кылып айтканда о алланын элчиси мага уруксат бертоону мындай үстүн тескен кылып туруп буларды тоо менен жапырт деп салайын пайгмбарлар ушинтип кордого калкты дегенде жоқ деген пайгамбарыбыз а анткени куранда аллах таала айтатбиз пайгамбарыбыз хсаламды мээрим жел аргысы кылып жөнөттүк дейді мээрим үлгісі қылып жөнөттүк аталарыбыз бұл аталарыбыз қылат амал қылған жас агаларыбыз инилерибиз үз, жубайыбызды сыйлап үйренелі мына біз могул сапарда байқа апалар байқап атасыздар да бірінші апалар шықсын күте тұрғыла лифттен болса да апалар шықсын тамак болса да апалар чыксын апаларды сыйлайлы анткени барып барып затын сыйлай албай калыппыз туугандар былтыр бір умрада келсек бір апа шақырып алып ыйлады да жарым саат мен баламан көрбөгөн мээримди силерден көрүп атам депчи мен балам мынчалык мээрим кылбайт эле жүрөгүм ээрип кетип атат деди да неге биздин аялзаты мээрим күтүп калды бизден эмнеге мээрим күтүп калды биз өтө чектен аткан корс болуп кеттик жигиттер кечиресиздер туура муну менен заты да феминистка болуп биротоло болуп укукчул болуп кетпеш керек бирок бул кишилер биздин кабыргабыздан жаралган да бул кишилер биздин энебиз да эгер энебиз убагында бизди эмизип түн уйкусун бөлүп бизди карабаганда ушул жерде ушинтип сүйлөп отурат белек бакылдап тетигинтип таштап кетсе эмне кылат элек жаңы төрөлгөн кезинде эмне кылат элек таштандыда жатып жан берет элек да аялдар биздин энелерибиз аялдар биздин тукумубузду улай турган кыздарыбыз көп эркектер ойлойт биздикин еркек бала улайт деп жоқ сіздің тукумуңузду уругуңузду қыз бала улайт Атаның генін ген генетика илиминде еркек балага қарағанда қыз кіші көбүрөөк алат неге анткени қыз кіші көбүрөөк күйіп тұрады бір күйе болған окуя қызыны қызын тыйып кайнатасы менн дақты жактырбайт екен, үйүнө де келтірбейді екен қарым катнашка да барбайт екен бирок бір күнү ата енесі қыжалат болып келіп қалған екен шықпайсың шықсаң азыр үш талақ алат күйесі байкуш қызы аялы деген ата энеси келген мондай ортодо калган чабалакейдей ә, орт, ә, ары бери эметип биякка бир келип биякка берип бир жерде отыра албайт да ошондо күйөөсүнүн жүрөгү элжиреп кетиптир да барып ачкын деп тобосуна тур эртең мен дагы картайып алдан күчтөн тайганда мага дагы эшик ача турган кыздар керек болот турбайбы деп балдарга батпай калышыбыз мүмкүн бирок кыздарга батышыбыз анык да балдары баланын көнү талаада балдар балким үй бүлөсү менен аялы менен алек болуп кетиши мүмкүн жумушу менен алек болуп кетиши мүмкүн кыз ханышайым болуп ажонун жубайы болсо да ата энесин ойлоп отурат да ошон үчүн могул сапарда аялдарыбызды сыйлаганды үйрөнөлү туугандар өтө эле туура мындай бошошуу эмес бирок бир аз корстукту кое берели эмнеге мээрим жетпей атат экен да айтты да ошолап ачык айтты баламан антип көрбөдүм дейт